Бисмиллахи рахмани рахим деп, мына, уйкудан турдук, курсакты тойгоздук. Эрлан Жемпуруш десек, баары тааныйт экен. Мына ушул үйдө конок болдук. Жакшы тосуп алды, Алла ыраазы болсун. Зор эс алдык. Анан бул жерде аттары бар экен. Аттары жөнөкөй аттар эмес экен, күчтүү аттар экен. Автоунаа, кыскасы, соорундары көп экен. Бул жакта да аттар бар экен, бирок бир да атым даяр эмес дейт. Семиз экен. Эрлан ажым, басың эми, аттар менен бир маек кылайлычы. Тааныштырың аттарыңыз менен. Лупарик, Жантөрө. Лупарик? Биздин Лупарик. Азыр Аксынын Лупариги бул. Мындай угуп байкаштырсам, сорундары көп, жылдызы жанган ушул өрөөнгө таанымал ат экен бул, а? Таанымал, кудай кааласа. Бул кандай сорундары бар? Бул былтыр бир машинага таштады. Бир топозго, бир торпокко 20 000ден бир эки үч жолу таштады. Жакшы пайга, былтыр жакшы сорундарга ілешти бул. Эми колго келген 2 жыл болду. 2 жылдан бери ушундай кылып карайм, Жантөрө. Ушул жерде турат. Ушул жерде турат. Кышы жайы. Кышы жок, кышында киргизем. Кыроо түшкөн маалда ичкериге киргизем. А жайы менен ушул жерде Жайы турат, менен э? ушул жерде турат. Жаныбар. Азыр жашы канчада бунун? 2017 кулун болгондо алтасы да. Алтасы. Ана. Ат жаныбар, мындай оор басырыктуу ат экен, а? Пейили зор. Быйыл балам эле карады. Бою канча бар? 60 жогору экен, а? 60 чыгап түшкөн. Же ошондойбу, а? Салбаган. Бул айгыр салынабы? Жок, мага чейин салган болбосо, мен салбагам да. Менде жылкы жок. Казыктарын карагыла. Курукта. Эми бул кайсыл айларга барып даяр болуп калат? Муну мен былтыр бир айга жетпей бастырдым. Ушинтип эле турду. Чаптырдым, бирок бузулганам жок, ичин тартканам жок, кулаганам жок. Өзү негизи мындай турган жери кенен экен да. Каалаганда басып, а? Базып турат да. Муну менимче бир устатым бар да, мындай айтканда, Балтагул деген аба бар да биздин айылда. Ушудан жаңы ат кылганда күнүнө үйүнө бир жолу барчу элем. Ат жем жебей атыр, чөп жебей атыр деп ошол киши багышты үйрөткөн магачы. Алла таалам ошол кишинин өмүрүнө, ырыскына береке берсин. Бу атты токтотуп бакпа дечү эле да. Арканды алып баккан ат башка деп. Ушуну мына эми эрк жетип былтыр ушинтип бактым. Ат моюба диyan, бузулба диyan да. Мына. Негизи эң туура сөз да. Көп ат баспай туруп, жеп эле туруп катуу багуудан айнып атат семиздиктен. Анан мынантип баккан бирок эң туура. Басканда басып, кийин суутканы дагы жакшы. Жеңил да. Кличкасы ошондо Лупар экен да. Жаныбар ийгиликтерди жарата берсин. Рахмат, айтканыңызга. А мындан башка дагы канча ат карайсыңар? Будан башка дагы үчөө, төртөө бар. Төрт ат. Бул жакта дагы бир ат турат. Бул кандай ат болуп калат? Бул Аманат. Аманат. Бул Аманат. Былтыр Өзбекстанга ат саттым эле. Бир 5000 доллардай акчасы калып бербеди, мага түшкөндө жакпай калды деди. Анан өзүм ошо атты чапкан бала Куршит барып марина кылып келди бир серкеге, оякта серке эми зор пайга экен да. Жакшы улакка чыгарды. Аны айтсам, бизде дейт теке улак эле болот. Бизге текеге жарабай атыр, торпокко деди. Торпокко жарайт экен, текеге жарабайт экен. Эми бизде теке улак болбойт да. Торпок болуп кетти го. Теке улак болсо алып барбайм. Жаш балдар сурайт, бербесең капа болот. Өзүм кыйратып чаппайм. Анан 5000 долларды бербейм деди. Ушу мен жүрүп жүрүп бул ат колго тийип калды да, бияка чыккан экен. Анан 5000 долларды бересиң, атыңы алып кетесиң. Бир ай карадым. Көккө коюп, тазалап, кан алып буттарынан. Бузулган ат бекен эле? Бузулган ат экен. Анан эми биягын бир ай карап, тазалап бердим. Мен ыраазымын, 5000 доллар бер, атыңы алып кет десем, 5 долларам жок. Анан эми бул ат да камбар ат, Алла Таалам жараткан, муну күнөөсү жок нерсе да. Анан кургак отко байладым, көтөрөм болуп калды. Мына. Арыктап кеттим же жер үшөдү. Анан мен айттым, муну дедим, төрт касадан эле жем берем буга. Могулар деле төрт каса жейт да, 5 кило чыгат, 4,5 кило. Ошо жеген жемди күнүнө эсептейбиз, мен числону жазып койдум да. 2 күндө бир пресс жейт. Ошонун пулун бересиң, анан атың зор болуп кетсе, эртең 5000 долларды берип алып кетем деп ойлогом. 35 000 сомдон айлык берип, санап алып кетесиң деп койдум. Ушу туру. Ошон үчүн аманат экен да бул, а? Ошон үчүн аманат. Мына. Муну Жантөрө чаптыра берет элем жайлоо булакка. Муну макташып атып, экөө үчөөнөн сурасам, Жалал Абадтан түшкөн экен 19 000 долларга. 19 000 долларлык ат. Мына. Эми бул кишиники да, муну азыр бирөөнүн ырыскысы да бул. Карап туруң. Эртең улакка чаптырып, улакка суутун жеткизип да, бир айда келет багуу. Көрөбүз, алып кетсе алып кетти, алып кетпесе, анан аксакалдарды чакырып машвара кылабыз да. Өзү негизи соодада береке болгон акчаны бериш керек да. Бериш керек. Ошондо менин түшүнүгүм боюнча, сиз ат саткансыз, 5000 долларын бербей коюптур да, мындайча айтканда. Улакка түшкөндөн кийин Түшкөндөн кийин. жакпай калды. Бул жакта жагып турган. Биякты жагып турган. Мен ону тааныбайм, бирөөлөрдөн угуп үйгө келген. Алла ыраазы болсун. Мына болгондо айтып бердим. Ошон үчүн аманат экен. Бул дагы жөнөкөй ат эмес экен, бирок 19 000 долларлык ат экен. Эми бузулуп келген экен да бул жактын колуна. Азыр Да оңолбой койду, эми курсактан коюп. Бирок ушу наркы эмне жесе, ошону жеп эле турат экен, а? Ушу жеген чөптү жейт. Ошо бирдей жем жейт. Анан жемдин гүлдөрү, жемдин зорлору мына ушул балада экен өзү. Жем менен иш кылат экенсиңер, а? Туруш. Атка ашып калганда эми могу Жемпуруштун аты дейт экен. Жемпуруш десеңер, баары тааныйт экен да. Эми бул жака салайлы эми. О, ичкериде да аттар бар экен. Эми бул аттар бизден. Силердин аттарыңардан, кудай кааласа, бүгүн Жантөрө кече комментарий жазгандай болуп, ооматтуу болсун, а? Амин. Камбар аталарды Кудайым колдоп, Ооба, биз дагы. мүдүрүлбөсүн. Ар бир саяпкер ушу атым чуркаса, жанына улак ачса дейсиң да. Кудайым колдоп. Изденип, кыдырып, табып, жактырып, баарын сүрүштүрүп, эми баягы жигит киши үчүн ошол жактан ат жүктөп келесиң, анан жарабай койсо уят го. Эми жарай турганын таап келдик эми. Кудайым ооматын берсин. Эки атты тең апарып чабып көрүп, анан пулун бергиле деген, бирок биз сразу ошол жерден на место пулун берип алып келген аттар. Жакшы ат экен. Биздики дагы тиричилик да. Только ушу менен жан багабыз да. Семьяны. Эптегени кылат да Жантөрө. Ооба. Экинчиси дакан. Бул жака кирейли. Оозуна калың келбегени сүйлөй берет ал нерсе. Ана. Муну ошо Куршит Полбонго алып берген, атайын ошого тамак өзү эле имгизип көрүп, Жалал Абадка алып барып, эки жерге барып, ушуну имип көрүп жактырган да. Биз өзү аз эле пул менен болжолдоп барганбыз да, эми кымбатыраак алгам, 650 000 2 жыл болду. Бул порода кандай болуп калат? Эми эгези жана Жалал Абадтан Мамат Азим деген акеден алганмын. Детдомдун эгезичи. Ошо суркоён урук деди. Анан мен точно сүрүштүрүп билип бердим. Мага улагы жакты, аты Каркыра деп коюп койгонбуз. Жакшы, мына ийгиликтери жакшы. Зор экен. Форма жайында экен. Бою канча бар? Сыр болбосо. 1,65 бар. Чоң экен. Чоң. Жашы канчада азыр? 3 азыйдан 4 азыйга өттү да, быйыл 4 азый. Бул аттарыңыз эми кышында чабыла турган аттар. Кудай кааласа, Алла насип кылса, кышында. Бир сентябрдын 1инен бастырып баштайм дедиңер, а? Баса азыр каңтарып атып, суук салып, кечинде кечинде каңтарып. Жакшы. Ана Тартылып калды, кудай кааласа. Жаныбар. Бул Бул өспүрүм, кудай кааласа, бүгүн эми жөө турбай эле минип турабыз деп. Улака барып минип, а? Улака ушу ат болуп ийип бардым эле, көрө элек улак. Улак көрө эле экен да. Жаныбар. Жүгөн ушу сенден алган жүгөн. Манастын жүгөнү да. Ону көк атта да ушул турат. Мына сырттагы. Манас балбандын жүгөнү. Жакшы жүгөн, пышык жүгөн. Бүгүн бир тердеп келет экен да анда. Бул кааласа, бүгүн бир дарбызын жарабыз эми. Бул Абакан окшойт, а? Абакандан келген. Бою канча бар мунун? Бул де 60 өйдө да. 3 жаш. 3 жаш. Жаңасы экен да. Кыштыдан жаңасы өтүп алды. Ушу абакандардын жараганы зор жарап кайтпайт экен да. Абакан. Булчу? Муну жаста алдым. Жастын жарымында, почти жайда. Польша. Бул 1,70тен да койду. Өйдө. Муну 1,75 дешти, анан мен де уруй метр жок. Анан каеринен кантип ченейин? Сартсан аз менен бай ит кылбай. Үч алдым да. Жакшы. Спортивный өтө катуу сурап. Эми ал бизде ушу Аксалапкада чоң ат көбөйүп кетти да. Чоң ат көбөйүп кетти. Элдин катарында Кудайдан сурап. Кичине мээнет кылып атам эми. Тосуп калды го наркы бетти бир эле. Барынан бирден кармайын депсиңер да. Ана. Мен Абакан үчөө кармадым. Жатыры. О, бир российский бир карам бар эле. Зор үйрөтүп, үйрөнүп калган ошо Куршит болгон бир эки чабып үйрөнүп калган, өзүм режимден айнытып айныттым. Анан былтыр бирөөнүн тайынан алып, былтыр бирөөнү саттым. Жакшы карасаң, булар деле жакшы экен. Сууганына карап экен да. Сууту келсе, булар деле жакшы эле. Абакандын несине мен неме кылдым? Абакандарды көрүп атам да, мындай жараганын, чыгып калбаганынчы. Жана биздин Нокенде жана өскөн экен Маршал бар го. Акыйкат жакшы барат да ошо. Зор ат, пейил жоругу. Өскөн 83 деген, э? 27 миң долларга сатып бердим дейт. Ошо Аксыдан барган ошол. Аксыдан барган. Абакан да ошол таза. Жаныбар. Эми жана баардык нерсе ниетке жараша дейт го. Ниет жакшы болсо. Амалдан ниетке жараша дейт. Мына аттары менен дагы тааныштырдым. Биякта жүгөндөр турат экен. Сарай салкын экен. Мына силерге дагы Алла ыраазы болсун. Мындай аттарыңар мүдүрүлбөй, кайсыл жерге барса, ошо Эрлан Жемпуровдун аты чоң байгени алып кетти деген сөздөрдү угайлы. Куш келипсиңер силер. Эй деп. Мына ушинтип келген жерибиз кызык да. Кандай аты бар экен? Кандай аттарды кармайт экен? Ушу да биздики. Үйгө келгенде сарайды карайбыз, кандай ат турат экен депчи. Мына. Азыр популярный атыңыз ушул экен да? Жаныбар. Лупарик экен да. Бул Мен эми ушул ат менен таанылдым да. Мындан алдында бир күрөң атым бар эле, о, жаш элем анда. Жаңы эле 13 жыл болуптур. Кечээ 13 жыл болуптур да үйлөнгөнүмө. Ошол атты үйлөнгөндө алган элем. Умка палбан чапкан. Кызыл жарларга чейин ушу беш бештерге алып барып, бизди Аксыда таанып керексиң, Улашке рахмат. Ошо чалып сурап, Күрөң атты. Күрөң атты. Ушу жанагы кумда Замир экен Квадрат деген аттын линиясынан да ушу айылдагы балдар алып келген, ошолордон алгам да. Мен аны 6 ай ийинде картайды деп сатып бериптим да. Жаш болгондо. Уже картайып калды деп. Картайып калды деп сатып берген экенбиз. Эми ушинтип баш пишет экен. Дальше уланысын айтып бербейсизби? Анан кийин атап келдим дедиңиз го. Атап келдим Жалал Абадтан. 6 ай ийинде картаң деп 16 ай атап келип алгам да. Эми Алла Таалам адам деле жаман кылбаган, 85 миңге алып келип, бир российский тай 80 миңге саткан бир жыл багам. Кан алдырып, карап. Бул соодада жаңылмайынча өсүү болбойт да. Жаңылып, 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 анан кийин бышып кетесиң да. Ал болуш керек. Болуш керек. Болбосо. Ойлонбой эле иш кыла бербейсиңби? Миң уккандан бир көргөн. Оо, мына. Эми айта берсек, мындай нерселер көп болгондур. Жакшы. Мына ушул жерде эс алдык. Уйку зор болду. Сайыпкерим отурат. Эми аттанайлы эми, а? Жолго чыгайлы. Мына. Байпактан ушул жерден байлап ала бербесең, бычак сычактар бар. А биздин аттар, кудайга шүгүр, баягы тапырабай жакшы эле келди да. Азыр дагы машина менен барып, дальше жол жүрөт экен, а? Жүрө, мен барбаганда ушу 20 минутталык жол дешип атыр да. Ат менен, а? Ат менен. Азыр дагы майданга биз жете элекпиз. Эми Жантөрө, ушу балам полбон болсун дейм да. Бакабыздан ушул. Кел, бас, эй. Бас, балам. Бери кел. Тааныштырып коеюн балаңыз менен. Мен уже мынтип тааныдым да. Ушул беш аттын баарын ушул карайт экен, а? Карайт. Биз кечке жана көчөдө, базардабыз. Мына. Азыр канча жашта? Канча жаш болдуң? 10 жашта. 10 жаш. Мына азыр буга чейин да сүйлөшүп отурдук. Мен чаппадым, мен ойнободум дейт. Ушу балам чапса, топ ойносо, мен курсанмын деди да, ата. Мен ушу жем сатып жүрө берем, мен ыраазымын, буягы ыраазымын. Ана. Булар күчтү жийип минген атын алып беребиз да, кудай кааласа. Авлум зор бала болуш керек да. Ушундай. Жанагы ата ушундай нерсе да. Өзү жетпеген нерсеге балам жетсин деп аракет кылат да. Эң туура. Лайктан басып койгула. Узак тартып койсок, кечирим сурайбыз. Жакшы көрөм да. Бир нерсени да баштаганда аягына чейин жеткирген. Тарта берсең, уланып уланып кете берет. Өтүп барып гигантка салып. Куршеттин өтүгү жок экен. Мына Бекиндин алган өтүгүн. Аттардын маанайлары зорбу? Кудай кааласа, жакшы, досум. Өзүңкү кандай, досум? Зор, досум. Кандай эс алдың? Ушундай жерде 3-4 күн жатып эс алып кетиш керек болуп калыптыр да, биз жак кайнап атат да. Ооба. Муздак аба деген, а? Кудай кааласа, настройлор жакшы, досум. Аракет бизден, калганы Алладан, досум. Эң туура. Насип кылса, насип кылганын алып кетебиз. Эл көрүп, жер көрүп, ойноп күлгөн калат, досум. Калганы өз жолунда боло берет. Молодец. Эң туура. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны деп коелу эле. Ошондой да. Жер таанып атасыңбы азыр? Бул бар экен, досум. Молодец. Быйыл көп жакты кыдырабыз, а? Буюрса, а? Кааласа, досум, а? Жакшы жакшы аттарды алып, кайсыл жерде улак болсо, Ооба, эми колдон келинче эми бирөө жакшы ниет менен көп көп балдар чалып атат, жаш балдарчы. Көп ат алып, былтыр дагы алган аттарыбыз жарабай, жөн эле күйдүк деп. Кудай кааласа, салып көрүп, болгон болгондой айтып, көрсөтүп сатабыз, досум, аттарды быйыл. Кудай кааласа, ошол аракет кылайлы. Бизден ат алган адам күйбөсүн, досум. Ооба, эртеңки күнү тарыхта жаман адам болуп калып кетсең, Алла өзү сактасын. Ооба, досум, кудай кааласа. Ушу чабып көрүп, улагын көрсөтүп сатабыз, досум. Ошол жерде жаратып, а? Ооба. А кийинкиси Алладан уже. Жарабагандай, досум. Мына. Аттар зор. Силерден бир лайк, Акбөрүнүн азуусундай. А бизден жакшы жакшы видеолор. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.